Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Мен силерге Талас шаарынан сатка чыгып жаткан участокду тартып берем. Баасын өтө арзан сурап жатат, 500 000 сомго. Участок издеп жүргөндөр, бул видеону көрүңүздөр, туугандар. Дарегин анда эмесе көңүл буруп коюңуздар. Мынакей, ушул Таластын чыга беришиндеги Партнер Нефти, баарыбыз билебиз. Бул жакта, мынакей, Талас Стандарт. Ушунун тушунан эле, ушул заправканын тушунан, генпланда, туугандар, ушул жерден көчө түшөт экен. Көчө түшкөндө эле үчүнчү көчө Узакбаев көчөсү болуп айтылат. Ошол Узакбаев көчөнүн эле бурчунда, ушул көчө менен кесилишкен бурчунда 5 сотик участок сатка чыгып жатат. Азыр видеодон алыстабай туруңуздар, мен силерге барып, участоктун жанынан барып тартып берейин. Бул трассадан, Ленин көчөдөн Узакбаев көчөсүнө чейин болжолу менен 150-200 метр. Ушул трассага жакын жерде, туугандар. Мындай мүмкүнчүлүктү кой бербей алып калсаңыздар болот. Чын эле участокду арзан айтып жатат. Лайк басып, колдоп туруңуздар, мен силерге участоктун түбүнөн барып тартып берейин. Мынакей, туугандар, ушул жерде, угловойдо, бурчта 5 сотик. Мындай узундугу түндүктөн түштүккө 29 метр, ал эми чыгыштан батышка 17 метр. Бул, туугандар, ушул Узакбаев көчөсү мурдагы Гагарина көчөнүн башталышы болот. Биринчи участок десек дагы болот, туугандар. Баасын дагы, туугандар, аябай эле арзан айтып жатат, 500 000ге. Участок издеп жүргөндөр болсо, чалыңыздар төмөндөгү номерге.